Саламатсыздарбы, урматтуу радио угармандар. Биринчи радиодо таңкы бурулуштун негизги маселеси. Студияда Талайгүл Чабдарова жана Назира Молдокулова. Уктурууну сиздерге жеткирүү үчүн Максат Мамуралиев жана Азиз Чокморов иштеп жатат. Ардактуу угуучулар, бүгүн биз шайлоого карата даярдыктын жүрүшү туурасында сөз кылабыз. Сиздер биринчи радионун таңкы бурулушунун негизги маселесин биздин социалдык баракчабыздан, ошондой эле Facebook'тагы расмий барагыбыздан дагы көрсөңүздөр болот. Андан тышкары 0552 39 21 90 мобилдик телефону менен, андан тышкары шаардык 39 21 90 телефону менен байланышка чыгып, бүгүн биздин студияга келген мейманыбызга сурооңуздарды узатып, сунуш пикириңиздерди дагы калтырсаңыздар болот. Урматтуу радио угармандар, өзүңүздөргө белгилүү, жакында президенттик шайлоо 2021 жылдын 10 январында бул өлкөдө президенттик шайлоо өтөт. Мына ушул президенттик шайлоого даярдыктар, мындан ары кандай эреже талаптар бар, эмне болот, мына ушул багытта кененирээк маалымат алууну максат кылдык. Биздин студияда Борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасынын орун басары Бегматов Абдыжапар Гапурович бар. Абдыжапар Гапурович, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Алгачкы сурообуз, мына бардык талапкерлер тиешелүү документтерин, тиешелүү кагаздарын сиздерге өткөрүп, анан сиздер жарышка кое бердиңиздер окшойт. Ошол тууралуу алгач сөзүбүздү баштасак, канча талапкер кандай эреже талаптар менен аттанды шайлоого? Жакшы болот. Сиз белгилеп өткөндөй, 10 январга дайындалган Кыргыз Республикасынын президенти мөөнөтүнөн мурда шайлоосу дайындалган күндөн баштап бүгүнкү күнгө чейин бир топ этаптардан өттү. Ага жараша саясий партиялар, жарандар өзүн өзү көрсөтүү жолу менен талапкерлигин жылдыруу этабы өттү. Андан кийин керектүү тиешелүү болгон мыйзамда көрсөтүлгөн документтерди тапшыруу этабын өттүк. Азыр мына белгиленгендей массалык маалымат каражаттарынан дагы биздин радио угармандар укса керек. Биз президенттик кызмат ордуна талапкерлерди каттоо процессин бүтүрдүк. Ага жараша жылдырылган 65 талапкердин ошол каттоо этабына 18 талапкер келип каттоодон өтүштү. Алар расмий катталган талапкер катары Борбордук шайлоо комиссиясынын атайын токтому менен ушул катталышты. Эми мындан аркы этап, чоң этап, бул маанилүү этаптын бири. Эртеңден баштап шайлоо алдындагы үгүт иштери башталат. Шайлоо алдындагы үгүт ишин жүрүшү мыйзамда көрсөтүлгөн, конституциялык мыйзамда көрсөтүлгөн 35 календарлык күн калганда башталат деп, бул мөөнөтүнөн мурда шайлоо болуп атканына жараша ушул 26 календарлык күн калганга чейин, баягы 4төн 1ге кыскарган үчүн мөөнөттөр 26 күн калганда эртең шайлоо алдындагы үгүт иштери жүргүзүлөт. Шайлоо алдындагы үгүт иштеринин жол жоболору дагы мыйзамда так көрсөтүлгөн. Ага ылайык массалык ушундай жолугушууларды, митингдерди өткөрүү менен, эл менен жолугушуп, ошо өзүнүн программасын тааныштыруу менен коштолот. Андан сырткары массалык маалымат каражаттары аркылуу жеке чыгуулары жүргүзүлөт. Андан сырткары мезгилдүү басылмаларга өзлөрүнүн программасын жарыялоо менен дагы, андан сырткары ушул печатный продукцияларды чыгарып таркатуу менен интернет басылмалар аркылуу дагы ушундай шайлоо алдындагы үгүт иштерин жүргүзсө болот. Андан сырткары мамлекет тарабынан ошо ар бир талапкерге акысыз эфирдик убакыттарды берүүнү дагы ошо мыйзамда көрсөтүлгөн талапка ылайык азыркы убакта резервделип, КТРК, ЛТР, мамлекеттик телерадио компаниялары аркылуу азыр ушул акысыз оболорду дагы резервделип коюлду. Буюрса, бүгүн ушул чүчү кулак өткөзөбүз, ушул эфирдик убакыттарды, акысыз эфирдик убакыттарды бөлүштүрүү боюнча дагы чүчү кулактарды өткөзөбүз. Чүчү кулакты дагы эфирдик убакыттарды дагы биз мындай жылдагыдай кылып бастан башкача форматта өткөрүүнү пландаштырып жатабыз. Жеке чыгууларды, жерлерден түз алып берүүлөрдү, коллективдүү кайрылууларды дагы башкача форматта өткөзгөн атабыз.
ал ошол биздин календарлык иш планга жараша телерадио компаниялардын жетекчилери менен азыркы күндө программалары түзүлүп, форматтары аныкталган. Мына Борбордук шайлоо комиссиясы талапкерлерди каттоону 14 декабрда бүгүн аякташ керек болчусуздар. Сиздер 12 декабрда эле 18 талапкердин күбөлүгүн колуна карматтыңыздар. Алар Facebook баракчасында өздөрүнүн баягы маалыматтарын жайгаштырып атат да. Анан кийин мына чучугулак бүгүн кармалып, эртең шайлоо башталат. Шайлоого чейин мындай үгүт жазап жиберүү, мисалы үчүн бүгүн 14-нде эле ушул күбөлүктү колуна алгандан кийин ошондой иштердин аракеттери байкалбайбыздар. Ошо күбөлүк тапшырып атканда кандай бир келишим менен, сүйлөшүүлөр менен же болбосо ошо бекитиштиңиздер? Туура айтасыз. Шайлоо алдындагы үгүт иштеринин жүргүзүлүшү дагы мыйзамда көрсөтүлгөн так эрежелерди сактоо менен өткөрүлүш керек. Ага жараша шайлоого баягы старт берилген убакыттан баштап эле мына социалдык түйүндөрдөн, социалдык тармактардан жана массалык маалымат каражаттарынан көрүп атасыздар. Айрым талапкерге жылдырылгандан кийин эле ушу кээ бир иш чараларга катышып койгондугу жөнүндө арыз даттануулар келип түшүп атат. Биз байма бай талапкерлердин өкүлдөрү аркылуу ушул бардык шайлоо процессинин этаптарында эрежелерди так сактоосун эскертип, аларга жараша ушул Борбор шайлоо комиссиясынын алдында түзүлгөн жумушчу топтордо талкуулоо менен эрежелерди так сактоосун түшүндүрүү менен азыр иш жүргүзүп жатабыз. Буюрса, биз эрте каттаганыбыз бул мындай эрте катталды деп айтылбайт. Ошо каттоонун мөөнөтүнүн ичинде каттадык. Себеби берилген документтерди текшерүүнү Борбор шайлоо комиссиясы оперативдүү түрдө. Анан билесиздер, азыркы убакта биз түндүк биздин система аркылуу дагы, маалыматтык система аркылуу ушундай иштерди оперативдүү бүтүргөнгө аракет кылдык. Себеби баягы соттуулугу жөнүндө башка бир маселелерди биз атайын каттарды жиберүү менен жарандуулугун тактоо боюнча мына 15 жыл Кыргызстандын аймагында жашагандыгы тууралуу маалыматтарды биз мурда кат берип, кат жөнөтүп, анан ага тиешелүү жоопторду алгандан кийин болчу эле. Азыр биз ошол система аркылуу бат биз оперативдүү маалыматтарды алып, анан каттоону ушул сиз белгилеп өткөндөй 12-синде жүргүздүк. Бул 14 декабрь каттоонун акыркы мөөнөтү болчу. Анан эми эртеңден баштап буюрса шайлоо алдындагы үгүт иштери башталат. Абдыжапар Гапырович, мына соңку отурумуңуздарда ошол айрым президенттикке талапкерлердин баягы оппоненттери ортосунда бир аз бир маалыматтар болбодубу? Мисалы, президенттикке талапкер Садыр Жапаровду президенттик жарыштан четтетүү тууралуу арызды Борбордук шайлоо комиссиясы четке какты. Ушуну да түшүндүрүп койсоңуз жалпы угармандарга. Жакшы болот. Бул социалдык тармактарда дагы мындай кенен талкууланып аткан маселе. Биринчиден, арыздануучулардын, кайрылуучулардын талабы бул президенттикке талапкер тиешелүү жазуу түрүндө ушундай арыз берип кызматын калтырган жок деген. Өзү президенттин мөөнөтүнөн мурда ыйгарым укуктарынын токтотулуусу официалдуу жарыялоо менен. Эсиңиздерде болсо, 15 октябрда президент Жээнбеков массалык маалымат каражаттары аркылуу чыгып, өзүнүн ыйгарым укуктарын токтоткондугу, мөөнөтүнөн мурда токтоткондугу үчүн кайрылуу менен чыккан. Ошого жараша анын ыйгарым укуктары токтотулган. Ошондой эле кайрылууну 14 ноябрь күнү Садыр Жапаров дагы кайрылуу менен чыкты. Мөөнөтүнөн мурда токтотуу боюнча, мыйзам боюнча ушундай болгон убакта президенттин милдеттерин аткарууну мөөнөтүнөн мурда токтоткон мезгилде ушундай кайрылуу аркылуу токтоткондон кийин Жогорку Кеңештин төрагасы кабыл алды. Андан кийин Борбордук шайлоо комиссиясына тиешелүү кайрылуу арыз менен Борбор шайлоо комиссиясына кайрылды. Ошон үчүн Борбордук шайлоо комиссиясы бул жерде конституциялык мыйзамдын жана Кыргыз Республикасынын конституциясынын ченемдери сакталгандыгын белгилеп, арыздануучуларга арызын канааттандыруудан баш тартты. Демек мыйзам боюнча бул, Ооба.
Абдыжапар Гапарович, мына 18 талапкер күбөлүк алды. Анан Борбордук шайлоо комиссиясы бюллетенди качан басып чыгарат, ага чейин биригүүлөр дагы болушу мүмкүн да. Туура айтасыз. Бюллетендерди мыйзамда көрсөтүлгөн убактарда биз 10 күн калган убакта аймактык шайлоо комиссияларга жеткиришибиз керек. Бул мөөнөт 4-төн 1-ге кыскарган болот дагы. Бул жерде 8 календарлык күн калганда биз тиешелүү аймактык шайлоо комиссияларына жеткиришибиз керек. Ага чейин 20 календарлык күн калганга чейин биз бюллетендин текстин жана формасын бекитишибиз керек. Буюрса мына бир 5 күн 6 күндүн ичинде биз шайлоо бюллетенин формасын жана текстин бекитилебиз. Ага чейин мүмкүн мындай адатта болуп жүрөт. Буга чейинки шайлоолорду өткөзгөнүбүздө деле шайлоону даярдоо өткөрүүнүн процессинде ошол айрым бир талапкерлер бири-бири менен бириккен убактар болгон. Эсиңиздерде болсо мурда башка мамлекеттерде деле ушундай саясий партиялар блокторго түзүлүп жүрөт. Мүмкүн ушундай болобу деген ой менен бюллетенди дагы өзүнүн мөөнөтү бар. Формасын биз кандай болгон учурда дагы тиешелүү мыйзамда көрсөтүлгөн мөөнөттөрдө бюллетендин формасын бекитип, анан тиешелүү аймактык шайлоо комиссияларына өз мөөнөтүндө жеткизебиз. Бюллетендердин формасын дагы тиешелүү мындай өзүнүн уруксаты бар мекемелерде басып чыгарылат. Биз мындай адатта Учкун акционердик коомунда басып жүрөбүз. Ал жерде ушундай коргоочу каражаттары бар, аларды сактоочу жайлары бар тиешелүү. Ошон үчүн ошол бюллетендерди бастыруу мекемеси ушундай тандап алынат. Ал сатып алуулар жөнүндө мыйзамдын талаптарына жараша уюштурулат. Демек, ошо 20 декабрдын тегерегине чейин биригүүчүлөр болсо, сүйлөшүүчүлөр баягы болсо, анда бюллетен басылганга чейин мына ошол процесстердин баарын аякташ керекпи? Бюллетен басылгандан кийин кандай болуп калат эгер? Же ушул жерин түшүндүрүп өтсөңүз? Албетте, бул эми ал биригип кетүү башкасы ал талапкерлердин өздөрүнүн иши. Биз кандай болгон убакта дагы бюллетенди ошол мөөнөтүндө шайлоо мыйзамдарынын мөөнөтүндө көрсөтүлгөн убакыттарга жараша биз шайлоо бюллетенинин формасын бекитебиз. Мен жана айтып өткөндөй, ал эми эгерде шайлоо бюллетенин даярдалгандан кийин тексти, формасы же болбосо бюллетендер басылып чыккандан кийин эгерде кайсы бир талапкер шайлоого катышуудан баш тарткан болсо, анда биз шайлоо комиссиялары аркылуу ошол чыгып калган талапкерди чийип койгон ушундай мыйзам жол берет. Эгерде даярдалганга чейин чыгып кеткен болсо, анда тиешелүү ошол формага, текстке өзгөртүүлөр киргизип коюшубуз мүмкүн. Ал эми дагы бир маанилүү жери бар. Эгерде ошо шайлоо бюллетендери даярдалгандан кийин эгерде чыгып кете турган болсо, же болбосо шайлоо комиссиясы тарабынан, Борбор шайлоо комиссиясы тарабынан мыйзамдын талаптарын аткарбагандыгы үчүн четтетилген болсо, анда жана миллион сом өлчөмүндөгү шайлоо күрөөсү кайтарылып берилбейт. Ошол үчүн бюллетендин соңку суроосу референдумга байланыштуу басылат да, туурабы? Абдыжапар Гапарович, ушул жерден тактап коелу. Мына өлкөдө конституциялык кеңешме иштеп, конституциянын долбоору талкууланып атат. Ошол президенттик шайлоо менен катар эле башкаруу формасын тандап алуу маселеси көтөрүлгөн. Бул өтө чоң саясий өнөктүк. Ушул жөнүндө эгер андай болуп калса, мыйзамдуу түрдө кандай болот, ушунда түшүндүрүп кетсеңиз. Туура айтасыздар. Жогорку кеңеш Кыргыз Республикасында референдум дайындоо жөнүндө мыйзам кабыл алды. Ага президенттин милдетин аткаруучу кол койду, ал күчүнө кирди расмий. Ошого жараша өзү референдумду дайындоо ушул мыйзам кабыл алуу формасында болот. Ошого жараша жогорку кеңештин кабыл алган мыйзамына жараша 10 январга дайындалган президенттик шайлоо менен биргеликте бүткүл элдик добуш берүүнү дагы өткөрүү жөнүндө чечим кабыл алды. Борбордук шайлоо комиссиясы тиешелүү даярдыктарды ага уюштурууга жана өткөрүү үчүн чыгымдардын сметасын
бекитүүнүн алдында турабыз, календардык иш планын иштеп атабыз. Тиешелүү мамлекеттик органдар менен биргеликте референдумду дагы өткөрүү боюнча биз даярдык иштерин жүргүзүп баштадык. Эми экөөнү чогуу өткөзгөн бир жагынан мындай финансылык каражаттарды оптималдаштырууга мындай шарт түзөт. Эсиңиздерде болсо 16-жылы 11 декабрда биз жергиликтүү кеңештин депутаттары менен чогуу бүткүл элдик добуш берүүнү дагы өткөзгөнбүз. Биздин шайлоо комиссиясынын мүчөлөрүнүн дагы мындай тажрыйбасы бар. Ага жараша биздин акыркы шайлоо системасына киргизилген, тандап алынган ушул жаңы модельдер дагы шарт түзүп берет, ага ылайыкташкан. Башкача айтканда автоматтык эсептегич урналарды, тиешелүү идентификацияны өткөрүүчү биздин жабдыктарыбыздын бардыгы даяр, жетиштүү санда. Азыр ушул оптималдаштыруу, финансылык маселелердин оптималдаштыруусунун мындай келип чыгышы, эгерде мындай өзүнчө дайындалган болгондо, ага тиешелүү мисалы 1-2 айлык мөөнөттө ушундай даярдык иштери, комиссияларды окутуу процесси ушундай өзүнчө жүрүш керек эле. Комиссиялардын сыйакысына гана мына жалпы республика боюнча 30 миңден ашуун шайлоо комиссияларынын мүчөлөрү бар. Алар үчүн дагы сыякы бир болбогон эле мисалы 2000-3 миңге жетпеген сыяк алышат шайлоо комиссияларынан. Бирок ушунча 30 миңден ашуун шайлоо комиссияларынын мүчөсү болгондон кийин 90 миллионго жакын, 85-86 миллион сом бул сыякыга эле кетип калат. Ушундай жактан дагы мындай үнөмдүү болот деп айтсак болот. Биз шайлоо комиссиялары тиешелүү мамлекеттик органдар менен бул өнөктүктү дагы чогуу өткөзгөнүбүз максат кылайык. Демек жерлерде, аймактарда комиссиялар экөөнү чогуу өткөргөнгө даяр десек болот экен. Демек кошумча чыгым дагы талап кылынбай турбай, туурабы? Чыгымдардын эң негизгиси ушул. Анан азыр мисалы мына Эппит кырдаалда бизде жөнөкөй эмес болуп атат. Дайым эле мисалы референдумга деп бир чакырып, шайлоого деп дагы бир чакырып, элдердин көп мындай контактысында эле биз мамлекеттик органдар элибиздин ден соолугун дагы ойлошубуз керек. Ошон үчүн эгерде бир келип, 2 бюллетень алып, шайлоого катышып, жана референдум боюнча ушу биздин мамлекеттин башкаруу формасын аныктап кетсе дагы биздин элибиз мындай туура эле болот деп эсептейбиз. Анан бюллетендин мындай биз өңүн башкача кылалы деп азыр пландаштырып атабыз. Себеби элибиз кайсы бюллетень президенттик шайлоо боюнча, кайсы референдум боюнча так билип мындай. Анан шайлоо комиссиялары дагы санаганга, бюллетендерди мындай айырмалап билгенге оңой болуш үчүн бир башкача өң кылсак деген. Сөзсүз түрдө ал бюллетендер мындай коргоочу мындай элементтери менен уюштурулуп даярдалат. Шайлоочу 2 бюллетенге тең белгилеп, өзүнүн пикирин билдирип анан кетиши керек. 2 бөлөк бюллетень болот, Ооба, ушу идентификациядан өткөндө барып шайлоочу өзүнүн тизмеде бар экендигин тактаганда, паспорту менен жана бармагынын издери менен, жүзүнүн параметри менен идентификация өткөндө 2 чек басылып берилет да, анан 2 түрдүү бюллетень берилет. Бирин ошо мамлекет башчыны шайлоо боюнча, экинчиси ошо референдумдун катышуусу катары. Ардактуу угуучулар, бизди Биринчи радионун Facebook баракчасынан дагы көрсөңүздөр болот. Анан тышкары 0552 39 21 90 39 21 90 номери менен байланышка чыгып сурооңуздарды берсеңиздер болот. Азыр бизге байланышка чыгып аткан угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Угуп жатабыз сизди. Мен берейин деген суроом, мына старт башталып, президенттик болушулардын эл менен жолугушуулары башталат. Эми кээ бир учурларда шайлоочулардын ичинде чыгып сүйлөп, аларга ар түрдүү бир жаман сөздөрдү айтып, алардын настроениясын бузуп, аларды капа кыла турган жолугушууларда дагы ушундай көрүнүштөр болуп калат. Ушундай көрүнүштөргө борбордук шайлоо комиссиясы кандай реакция жасап, кандай чара көрөт? Же ким коюла береби? Алимов. Жакшы болот. Эми жолугушууда талапкерлерге ар түрдүү суроону, эми жеке мындай адамдык сапатына
тиешеси болбогон суроолорду бериш керек. Бул этика, бул биздин маданият, анан кыргыздын өзүнүн улуттук бир өзгөчөлүгү дагы, мисалы улууну, конокту сыйлоо деген ушундай бир биздин өзүбүздүн эч жерде мыйзамда жазылбаган биздин ушундай элибиздин менталитетине, мүнөзүнө жараша сапаттарыбыз бар. Ошону сактап коюш керек. Бирок эгерде мындай жала жаап аткан болсо, туура эмес бир маалыматтарды тараткан болсо, ага шайлоо мыйзамдары эмес, башка мыйзамдар боюнча мына жоруктар жөнүндө, бузуулар жөнүндө кылмыш жаза кодексинен дагы айрым бир ченемдер каралган. Ошого жараша жооп бериши мүмкүн. Бирок ар түрдүү суроолорду берип, ушул талапкердин жөндөмүн, талапкердин деңгээлин билүү дагы биздин мындай бир илгертен эле биздин элибизге мүнөздүү болгон баягы кыйыр айтып дагы ушундай мындай бир санаган же болбосо программасындагы бир өзгөчөлүктөрдү байкаган бир өзүбүздүн сапаттарыбыз бар. Менин оюмча ошол биздин элибиз, биздин шайлоочулар ушундай эрежелерди так сактоо менен шайлоо процессине катышат деген терең ишеничибиз бар. Дагы бир угарманыбыз байланышка чыгып жатат. Саламатсызбы, угуп жатабыз сизден. Анан бүгүн немеси башталды да, анан кээ бирлерине уруксат берет, кээ бирлери тоскоолдук кылат да. Например, тигиге чогулбагыла, постко чогулбагыла, стадионго чогулбагыла деп туура эмес чогулту, элдин астын элди топтоп алды деп бирөөгө бөгөт коет, бирөөлөргө преимущество берет да. Мына ушуну жоюш керек да. Эл талапкер кандай чогулса, каалагандай чогултушка уруксат бериш керек. Бирок жана эпидемиологиялык талапты сакташ керек да. Анан Садыр Жапаровго тартабыз деп бөгөт коюп, ага Садыр Жапаров жаманатты кылып, ага тоскоолдук кылып, анын жаманатты кылып көргөзөт да. Садыр Жапаровду билебиз, 60-70% алат. Потому что карапайым эл өзгөрүүнү каалап атат. Ал эми капчыктуулар ала албайт. Ошон үчүн капчыктууларга дагы жол бергиле. Эгер алар бөгөт кылып тоскоолдук кылсаңар, төкө Садыр Жапаровго тоскоолдук кыласыңар да. Рахмат. Албетте бул эл менен жолугушуунун формасы мен жана башында айтып кеттим мен кандай формаларда болуш керек. Андан сырткары бизде баягы элдердин чогултуусунда дагы республикалык штабтын бир сунуштары бар. Ошону да сөзсүз эске алыш керек. Көп элдин массалык түрдө чогултуусуна карап тиешелүү ошол жерлерде штабтар түзүлгөн, ар бир айыл өкмөттөр, райондордо, шаарларда түзүлгөн штабтын дагы сунушун угушубуз керек. Ал жерде өзүн өзү башкаруу органдары ошол элдин чогултканына бардык талапкерлерге бирдей шарт болуш керек. Мисалы бирөөгө ачык жерди берип коюп, же бирөөгө бир ошол жолугушуу өтчү бөлмөнү, же болбосо бир залды, жылытылган залды бошотуп берип, анан дагы бирөөсүнө суук муздак жерди көрсөтпөй, ушундай тиешелүү эгерде талапкерлер кайрылган болсо, бирдей шарт түзүп бергенге биз ушул көзөмөлдө жүргүзөбүз. Өзүн өзү башкаруу органдарынын бул милдети ар бир талапкерге бирдей шарт түзүү. Кийинкиси сөзсүз түрдө биз жана айтып өткөн эпид кырдаалды эске алуу менен ушул шайлоонун жолугушууну уюштуруучулар штаб тарабынан, талапкерлер тарабынан, саясий партиялар тарабынан ушул жолугушууну уюштурганда ар бир ушул жолугушууга келген шайлоочуларды тиешелүү коргоочу каражаттар менен, маскалар менен, тиешелүү антисептиктер менен камсыз кылып, ошол жердеги социалдык дистанцияларды дагы сактоону эреже катары биз көрүшүбүз керек. Анткени бул элибиздин ден соолугу баарынан жогору турат. Ошо шайлоо мыйзамдарына киргизилген өзгөртүүлөргө байланыштуу баягы концерттик программаларды уюштуруу, өткөрүү, элди ушундай амал менен тартууга дагы тыюу салынды беле? Туура айтасыз. Өткөн жылы шайлоо мыйзамына ушундай өзгөртүү киргизилген. Мурда эсиңиздерде болсо чоң стадиондорду, маданият үйлөрүн, баягы маданият кызматкерлери, жылдыздар менен чогуу ушундай концерттик программа, куудулдар менен ушинтип өткөрүп жүрчү эле. Тиешелүү спорттук мелдештерди өткөрүү менен мындай коштолчу эле. Тиешелүү киргизилген мыйзамдагы өзгөртүүлөргө жараша азыркы убакта ушундай талапкерлер менен жолугушууну уюштуруу убагында спорттук иш-чараларды, маданий иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынат.
ушул элдер менен жолугушуу ушул талапкер менен элдин гана жолугушуусу болуш керек. Башка концерттик программалар менен коштолбош керек. Угарманыбыз байланышка чыгып жатат. Саламатсызбы, угуп жатабыз сизди. Алло, саламатсыздар. Саламатчылык. Кандай ден соолугуңуз жакшыбы? Менин бир суроомда как раз бул киши чыгып калды. Мен ТКВ боюнча бир суроом бар эле. Мына ТКВ жанан сот немеси менен деп депутаттыктан алынды эле. Анан кайра деле депутаттыкты алып шернияз берип, анын ордунда очередтеги киши албай эле кайра ТКВ алып, анан кийин мыйзам бузуулар болду. Анан кийин ушу шайлоо комиссиясы ушу депутаттык бул мындай проходной двор болуп калган. Ким кирсе эле алып, ким кирсе эле, ким эле пикирсе эле ошол депутат болуп башка кылып. Сиздерде мыйзамдуулук сакталабы же сакталбайбы? Рахмат. Бишкек убакыты боюнча 9-дан 2 мүнөт өттү. Дагы бир угарманыбыз байланышта турат. Эки суроону бирдей кабыл алсак, саламатсызбы? Угуп жатабыз сизди. Урматтуу угарман, сиз түз байланыштасыз. Айта бериңиз сурооңузду, угуп жатабыз сизди. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Алло. Сурооңузду узатыңыз, сиз түз эфирдесиз. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Азыр буну бир кишиден мурунура бир киши сүйлөп өтүп кетти. Ушул сүйлөгөн кишинин сөздөрү каршы келип атат азыркы шайлоого. Себеби дегенде Садыр Жапаров 67% алат, шайланат деген сөздүн өзү, ушул сөздүн өзү жаман да. Бул эле мурда эле даярдалып калганбы деген сөздөр да болот да саясатчылардын арасында. Сөзсүз болот. Ошон үчүн бул кайрылып кетет элем азыр суроо бере турган адамдарга. Мынтип алдын ала көз ачыктык кылбаса, буйруган бийликке келген адамдардын таалайын жазып койсо келет. Элдин бакыты үчүн жаш адам келер деп үмүттөнөбүз. Рахмат. Ушул сөздү айтайын деген. Бул Рахмат сизге. Шайлоо комиссиясынын мүчөсүнө суроом. Мен де ушул эл катары айтам, деги эле азыр бул президенттик шайлоого аттанып аткандарга баардыгына өзүңүз айткандай тегиз мүмкүнчүлүктөр берсе, мисалы шарттар түзүлүп берсе, эл чогултулуу жагынан, тигинен да жагынан. Ошол эле башка эмес жок. Алдын ала айтпасак 67% шайланат депчи. Рахмат. Эми ошо Борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасынын орун басары бул боюнча кандай дейт? Эки суроо болду, катары менен жооп алалы. Рахмат сиздерге. Эми бүгүнкү күн тартибибиздеги маселеге тиешеси болбосо дагы Учкай гана жооп берип койсоңуз. Текебаевга 17-жылы соттун өкүмү менен Текебаевдин ыйгар муктары, депутат катары ыйгар муктары мөөнөтүнөн мурда токтотулган. Ал айыптуу деп соттун өкүмү мыйзамдуу күчүнө кирген. Биринчи, экинчи инстанциялар боюнча. Андан кийин ушу Борбор шайлоо комиссиясы тиешелүү чечим кабыл алган. Соттун айыптоочу өкүмү мыйзамдуу күчүнө киргенден кийин. Мына өткөн жылы өзүңүздөргө белгилүү болгондой Текебаев боюнча маселе жогорку сотто каралып, ал мурдакы өкүмдөрү жокко чыгарылып, кайра ишти кароо боюнча биринчи инстанцияга жөнөтүлгөн. Бул биринчи мурдагы кабыл алган ушу айыптоочу өкүмдү жокко чыгаргандыгы үчүн Борбордук шайлоо комиссиясы ушул тиешелүү чечими менен ал мурдакы биз Борбор шайлоо комиссиясында кабыл алган ыйгар муктар мөөнөтүнөн мурда токтотуу боюнча кабыл алган чечимибиз дагы ушул айыптоочу өкүмдүн жокко чыгышы менен байланыштуу болду. Ошондой Борбор шайлоо комиссиясында тиешелүү чечим кабыл алды. Мындан сырткары кийинки аксакалдын суроосу эң туура. Өзү шайлоо алдындагы үгүт иштерин баштаганга чейин ушундай соц опросторду, анан шайлоо күнүнө 5 календарлык күн калганга чейин шайлоого ушундай социологиялык суромжылоолордун жыйынтыгы, тиешелүү божомолдор жарыяланбаш керек, айтылбаш керек. Ошон үчүн ушул биздин радио кармандын мындай каалоо тилегин туура кабыл алып коюшубуз керек. Албетте кийинки сурооңуз, биз өзүн өзү башкаруу органдары, республикалык штаб бар, ушул шайлоо комиссияларына көмөк көрсөтүү боюнча, шайлоону даярдоо, өткөрүүдөгү техникалык, башка уюштуруучулук маселелери боюнча көмөк көрсөтүү боюнча штаб бар. Ошол штаб аркылуу биз жерлерде ар бир бардык талапкерлерге
бирдей шарт түзүүсүн биз камсыз кылабыз буюрса. Азыр ал боюнча тиешелүү мамлекеттик органдар менен өзүн өзү башкаруу органдары менен биргеликте кыймыл аракеттердин ушундай алгоритмдери иштелип чыгып атат. Мындан сырткары саламаттык сактоо министрлиги менен биргеликте азыр ушул шайлоо процессинин бардык этаптарына, мисалы мына талапкерлер 30 миңден кем эмес кол чогултканга бүт жерлерди кыдырып жүрүп кол тамгаларды чогултту. Ушул процессте дагы биздин азыркы пандемия шартында кандай болуш керек, аралыктар кандай болуш керек, кол тамгаларды чогулткан кишилердин кыймыл аракети кандай болуш керек, ар бир мындай элдерге кол койдуртуп атканда ручкаларды обработка кылгандан бери биз көрсөтмөлөрдү бергенбиз. Ошол эрежелерди сактоо менен өткөрүлдү. Мындан аркы этаптарда дагы мына шайлоо алдындагы үгүт иштерине катышуу, андан кийин шайлоого келип добуш берүү күнү дагы кандай эрежелер болуш керек, тиешелүү ушул медициналык мекемелердин жана өзүн өзү башкаруу органдарынын кызматкерлери менен жооптуу кызматкерлер менен алардын дагы кыймыл аракеттөөнүнүн бардык пландары иштелип чыккан, ошого жараша жүргүзүлөт. Абдыжапар Гапарович, бүгүн бизди угуп аткан шайлоочулардын көпчүлүгүн кызыктырган маселе бул шайлоочулардын тизмеси, аны тактоо деген маселе да. 29 декабрга чейин жарандар өздөрүн тизмеден текшерип алат, алдын ала деген маалыматтарды берип жатасыздар. Бул кандай тартипте жүрөт? Туура айтасыздар, бул шайлоонун катышуунун өз негизи ошол тизмеге байланыштуу болот да. Мурдатан эле мына форма 2 менен көнүп калган биздин жарандарыбыздын азыркы мындай бир тизмени тактоо процессинде көрүнүп атат бизге анчалык көп. Мына дайыма баягы форма 2ни мындай башкача максатта колдонбогонго чейин деле бизден бир 200 миңдин тегерегинде шайлоочулар форма 2 менен ушул баягы биздин ички миграциянын да жогорку деңгээлде экендигин эске алсак, бир 200 миңге жакын жарандарыбыз ушундай форма 2-ни колдонуп өзүнүн шайлоочу катары дарегин алмаштырганга шарт болот эле. Бирок ушул тиешелүү конституциялык мыйзамга өзгөртүү киргизилгенине жараша азыр Кыргыз Республикасынын аймагында форма 2-ни колдонуу жокко чыгарылган. Ага жараша биздин ушул 29 декабрга чейин сиз белгилеп өткөн ошол биздин жарандарыбыз өзүнүн тизмесин карап, мындай убактылуу жашап аткан жерине, азыр көп мындай борборлорго жакын жакка жайгашкан, мисалы Чүй боорундагы, Оштун тегерегиндеги бардык эле областтык борборлорго жакын жерде, областтык борборлордо биздин убактылуу жашап аткан, пропискасы башка жакта биздин жарандарыбыз сөзсүз түрдө каттоосун, паспортунда каттоосун өзгөртүш керек. Ошого жараша өзгөрткөндөн кийин гана шайлоочулардын тизмесине ушу өзү каалаган жерге өзгөрткөн жерине болот. Ал эми калган жарандар бардыгы ушул паспортундагы белги кайсыл жерде болсо ошол жерде каттоосу боюнча гана добуш берет экен да. Каттоосу боюнча гана шайлоочулардын тизмесине киргизилет. Анан ошол шайлоого катышууга укук алат. Азыр убакыт бар. Бизде мисалы бир канча 15 күндөй убакыт бар. Паспорту, жаңы паспорт алганга үлгүрсө да болот. Биз бул компания башталганда эле 24-25 октябрдан баштап ушул айтып келатабыз, кайрылып келатабыз, тиешелүү массалык маалымат каражаттары аркылуу дагы кайрылып атабыз. Ушул жарандарыбыз батыраак өздөрүнүн адрестерин тактап алса, шайлоочулардын тизмесин тактаганга жардам беришсе, шайлоо күнү, добуш берүү күнү ушул мындай бир түшүнбөөчүлүктөр минималдашат эле. Абдыжапар Гапарович, мына форма 2 жокко чыкты. Ал эми алдын ала ошол күнү шайлоо болуп аткан күнү башка жакта болуп калам дегендер болсо, ден соолугуна байланыштуу шайлоо тилкесине келе албайм дегендер болсо, баягы көчмө уруна иштеп атабы, иштейби? Сөзсүз түрдө ал мисалы бизге форма 2 иштебегени менен бизде көпкө дарыланып аткан биздин жарандарыбыз бар. Алар үчүн дагы ошо шайлоо күнүнө 12 календарлык күн калганга чейин аскер кызматкерлери жана дарылоо мекемелеринин дарыланып жаткан жарандарыбыз ошол дарылоо мекемесинин жетекчиси жана командирлер менен, аскер бөлүктөрүнүн командирлеринин түзүп берген тизмеси менен шайлоочулардын дарегин алмаштырганга укуктуу. Аскер кызматкерлери мисалы солдатка барган биздин солдаттарыбыз
өзүнүн пропискасы боюнча эле турат. Аларды аскер бөлүгүнүн командири ушу тиешелүү шайлоо тилкесине тизмесин берсе, ошол шайлоо тилкеге кошуп жазылат, ошол жерге киргизилет. Андан сырткары бизде вахтовый методдор менен иштеп аткан Кумтөр дагы бир эки ишканаларыбыз бар. Ал жерде дагы ушундай ошол мекеменин жетекчисинин тизмесин түзгөн тизмеси аркылуу ушул шайлоого катышууга укук алышат. Ал эми сиз айткан баягы добуш берүү бөлмөсүнөн сырткары жерде добуш берүүчү биздин жарандарыбыз дагы 3 календарлык күн калганга чейин шайлоого тиешелүү шайлоо тилкесине, участкалык шайлоо комиссиясына арыз бериш керек. Ушундай ден соолугуна байланыштуу, жаш курагына байланыштуу арыз менен кайрылса жарандарга ушул добуш берүү бөлмөсүнөн сырткары жерде добуш берүүнү уюштуруп берилет. Ал жакта дагы сөзсүз түрдө идентификациядан өтөт, тиешелүү чекти алып, анан добуш берүү бюллетенин алганга укук алат. Ал жерде дагы ушул биз айтып өткөн жанагы эрежелер толук сакталыш керек. Маскалар менен, тиешелүү корголчу каражаттарды колдонуу менен гана ушул ал 1 күн мурда уюштурулат. 3 күн мурда, 3 күндөн кем эмес убакта арыз менен кайрылыш керек. 2 күн калганда алардын ушул добуш берүү бөлмөсүнөн сырткары жерде добуш берүүчүлөрдүн тизмелери илинип, шайлоо тилкесине илинет. Ал эми 10 январга дайындалган шайлоого карасак, 9 январь күнү ушул добуш берүү бөлмөсүнөн сырткары жерде добуш берүүнү участкалык шайлоо комиссиялары, байкоочулар, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнүн катышуусу менен добуш берүүнү уюштурушат. Мына республикалык штаб шайлоону уюштуруу боюнча Борбордук шайлоо комиссиясы менен бирге аймактардын баарын кыдырып келишти. Дагы бир өзгөчөлүгү быйыл ошо шайлоону уюштуруу боюнча республикалык штаб менен Борбордук шайлоо комиссиясы тең төрага катары кызмат өтүп атышат. Анан аймактарда кандай бир аймактык шайлоо комиссияларын окутуу, аларды даярдоо процесси менен бирге жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен жолугушуп, шайлоодо алардын милдеттери, жоопкерчилиги туурасында дагы түшүндүрмө беришти. Ушул жерден административдик ресурсту колдонуу менен шайлоону уюштурууну чаташтырып алгандар бар. Мына ушул жерден бир түшүндүрмө берип өтсөңүз, административдик ресурсту колдонууга карата кандай бир жоопкерчилик каралды мыйзамда? Туура айтасыз, бул бизде шайлоо процессинде, шайлоону даярдоо өткөрүүдө ушундай бир көйгөйлөрдүн бири ушу административдик ресурс колдонуу, кыянаттык менен колдонуу ушул бизге баягыдай бир проблема катары жалпы эле шайлоону уюштуруучулардын алдында турат. Тилекке каршы жерлерде ушундай айрым бир жетекчилер, айрым бир мекемелердин жетекчилери, өзүн өзү башкаруу органдарынын жетекчилери ушундай туура эмес иштерге барган фактылар болуп атат. Аларга Борбордук шайлоо комиссиясы тиешелүү мамлекеттик органдар менен биргеликте чараларды көрөт. Сөзсүз түрдө болбосо мындай бир бирдей шартты түзүүнү биз мындай көзөмөлгө алабыз. Аларга ошол жоруктар жөнүндө, кылмыштар жөнүндө мыйзамдарды дагы, бузуулар жөнүндө кодекстерди дагы тиешелүү мындай чаралар көрүү каралган. Ага ылайык ушул тиешелүү протоколдор түзүлүп, ал жетекчилерге же болбосо мамлекеттик кызматкерлерге, муниципалдык кызматкерлерге тиешелүү чаралар көрүлөт. Мындан сырткары азыркы мындай кыш мезгилинде биз көптөн бери мындай бир кыш мезгилинде шайлоону уюштуруп көргөн эмеспиз. Илгери эсиңиздерде болсо ушу январь-февраль айылдарында шайлоолор уюштурулат эле. Азыр болсо ушул күзүндө жана жазында өткөрүлгөнгө байланыштуу шайлоо кампаниялары азыр шайлоо комиссияларына жана өзүн өзү башкаруу органдарына бир топ түйшүктөрдү алдыбызда турат. Себеби кыш мезгилинде добуш берүү бөлмөлөрүн жылытыш керек. Аймактык, участкалык шайлоо комиссиялары иштеген жерге шарт түзүлүш керек, тиешелүү жылуулук болобу же болбосо техникалык жабдуулуктар боюнча болобу. Ушундай бир биздин алдыбызда дагы өзүн өзү башкаруу органдары менен биргеликте чече турган бир топ маселелерибиз бар. Аларды дагы азыр байкасаңыздар биз шайлоо добуш берүү бөлмөлөрүнүн, ушул добуш берүү участкаларынын
даректерин алмаштырганга туура келип атат. Кээ бир жерде мындай чоң болуш керек, кенен болуш керек деп биз спорт залдарга же болбосо бир башка бир бөлмөлөргө уюштурууну пландаштырган элек. Азыр эми ушундай жылытылуучу жерлерге келүү үчүн андан сырткары биз жергиликтүү бийликтер менен биргеликте азыр ушул чоң залдарды дагы калориферлер менен жылытуучусу ушундай системалар менен ал жердин сөзсүз тиешелүү температурасын камсыз кылуу боюнча дагы эми шайлоочулар үчүн бир келип кетип калат бир 5-10 мүнөт убакытта. Ал эми ошол жерде эртеден кечке иштешип, анын жыйынтыгын чыгарган шайлоо комиссияларынын мүчөлөрү жана байкоочулар үчүн, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү үчүн дагы биз тиешелүү шарттарды түзүшүбүз керек. Абжапар Гапурович, мына биздин көптөгөн активдүү шайлоочуларыбыз чет мамлекеттерде, анан ошо сырткары жүргөн мекендештерди шайлоого катыштыруу боюнча иш аракеттер кандай жүрдү ошо мигранттар арасында? Туура айтасыз, биздин көпчүлүк биздин активдүү шайлоо укугуна ээ жарандарыбыз республиканын сыртында жүргөн, мына ар түрдүү маалыматтар айтылып жүрөт. Элдин оозунда статистикалык органдардын дагы маалыматтары ушундай миллиондон ашуун биздин жарандарыбыз сырт жакта жүрүшөт дейбиз. Берген маалыматтар бар. Ал боюнча Борбордук шайлоо комиссиясы тиешелүү ички иштер министрлиги менен тиешелүү биздин Кыргыз Республикасынын дипломатиялык өкүлчүлүктөрү, мамлекеттик органдардын өкүлчүлүктөрү бар. Биздин чет жактагы шаарларда, ал жакта биздин Кыргыз Республикасынын жарандарынын тиешелүү маданий борборлору бар, диаспоралардын өкүлдөрү бар. Алар менен биргеликте биз ушу шайлоочулардын тизмесин тактоо боюнча дагы аларды ушул консулдук учетко туруу же болбосо форма 2-ни толтуруп ушул шайлоочулардын тизмесин тактоо ишин азыр жүргүзүп жатабыз. Ал үчүн жумушчу топ түзүлгөн. Ар бир ушул биздин дипломатиялык өкүлчүлүктөрдө Тышкы иштер министрлиги менен жана ошол жерде сырткы башка чет өлкөнүн тиешелүү мамлекеттик органдар менен биргеликте алар үчүн шарт түзүүнү дагы колго алганбыз. Азыркы убакта ошол мындай форма 2 менен жана консулдук учетту жандандырып биз тактоо иштерин жүргүзүп атабыз. Эсиңиздерде болсо, мына 17-жылы президенттин шайлоону өткөзгөнүбүздө 18 000 шайлоочулар тизмеге кирген эле. Бирок тилекке каршы шайлоого катышканы 5 000ге жакын болгон. Мына өткөн парламенттик шайлоодо 4-октябрга белгиленген парламенттик шайлоодо 33 000ге жакын шайлоочу, 32,5 мың шайлоочу тизмеге киришти. 10 000ге жакын шайлоочу шайлоого келип катышты. Тиешелүү ал биздин протоколдор менен бекилген. Мындай карап айтсак, биздин чет жакта жашаган биздин жарандарыбыз азыркы убакта ушу мигрант катары же кызматы менен окугандыгы үчүн чет жакта жүргөн биздин жарандардын дагы биздин Кыргыз Республикасында болуп аткан саясий кампанияларга мындай бейкапар эмес экендигин, алардын активдүүлүгү мындай жогорулаган дагы 2 эсе 3 эсе жогорулаганын баса белгилесек болот. Бүгүнкү күндө дагы азыр 34 000 шайлоочу ошол өзлөрүнүн даректерин ошол консулдук эсеп менен тактоо жана форма 2-ни берүү аркылуу, арызды берүү аркылуу азыр 34 000 шайлоочулардын тизмесине киргизилди. Чет өлкөлөрдө биз азыр дагы Россия Федерациясында мурда жалпысынан биз шайлоо участканы чет өлкөлөрдө 45 шайлоо участкасын уюштурганбыз. Россия Федерациясында мурдагы шайлоолорду эске алсак 5-6 шайлоо тилкеси уюштурчу эле. Акыркы парламенттик шайлоодо азыркы убакта биз 12 шайлоо участкасын уюштуруп иштеди. Азыр ушу учурда биз дагы 2-3 шайлоо участкасын уюштурууну пландаштырып жатабыз. Ал сөзсүз түрдө түзүлөт, себеби ошол жерде биздин Россия Федерациясындагы жарандардын ушундай шайлоо укугун камсыз кылуу, аларга шарт түзүү максатында азыр ошо Тышкы иштер министрлиги жана Россия Федерациясынын шайлоо комиссиясы менен биргеликте азыр тиешелүү бөлмөлөрдү бөлүп берүү, тиешелүү жабдыктар менен камсыз кылуу, ал жердеги ушундай
эпид кырдаалды биздин жарандардын жана чет өлкөдөгү жүргөн биздин жарандардын ушул ден соолугуна кам көрүү максатында дагы тиешелүү бөлмөлөрдү азыр уюштуруп жатабыз. Абдыжапар Гапырович, мына шайлоо фондусу жөнүндө да ага келип түшкөн каражаттар кандай көзөмөлгө алынып атат? Ошол эле учурда шайлоо фондусунан жумшалып мына үгүт иштери башталат. Анан мындай массалык маалымат каражаттарындагы акысыз үгүттөө иштеринен башка дагы мындай чыккан учурлар болот. Анан кийин сиз жогоруда жеке кайрылуулардан тышкары коллективдүү кайрылуулар дагы бир быйылкы мындай өзгөчөлүк деп атап өттүңүз. Мына ошону бир так ажыратып берсеңиз, эгер өздөрүн өздөрү көрсөтүп атышса кандай коллективдүү мындай кайрылуулар менен чыгып калышат талапкерлер? Туура айтасыз. Биз биринчи ушул шайлоо фонду сөзсүз түрдө мыйзамга ылайык шайлоо фонддорун түзүш керек. Талапкер ал мейли өзүн өзү көрсөтүү жолу менен, мейли саясий партиянын сунушу менен болсун, түзөсүз түрдө шайлоо фонддору түзүлөт. Шайлоо фондунан шайлоо күрөөсү коюлат. Шайлоо алдындагы үгүт иштериндеги шайлоого байланышкан талапкердин штабынын кыймыл аракетинин бардыгы шайлоо фондунан чыгымдалыш керек. Тиешелүү мисалы машинаны, бир техникалык каражаттарды ижарага алабы, же болбосо бир бөлмөлөрдү ижарага алабы, же болбосо үгүт материалды басып чыгарабы, бардыгы шайлоо фондунан гана жумшалыш керек, каржыланыш керек. Анын түшүп чыгуусу, анын чыгымдалышы шайлоо фондуна каражаттардын келип түшүүсү жана чыгымдалышы мыйзамда көрсөтүлгөн талаптардын гана негизделиш керек. Шайлоо алдындагы ушул фондду, шайлоо фондун жалпы көлөмү 200 миллиондон ашпаш керек. Президенттикке талапкерлердин шайлоо фонду 200 миллион сомдон ашпаш керек. Чыгымдардын бардыгы жалаң гана шайлоону даярдоо, уюштуруу үчүн гана жумшалыш керек. Үгүтчүлөргө акы төлөө болобу, же болбосо ошол жерде үгүт материалдарын басып чыгаруу, таратууга болобу, ошого окшогон гана иштерге жумшалыш керек. Мындан сырткары эпид кырдаалга жараша дагы биздин талапкерлер тиешелүү жерлерде коюлган ушу өзүн өзү башкаруу органдарынын талаптарын, ал жерде медициналык, биз мен жана сөзүм башында айткандай, Борбор шайлоо комиссиясы ушул саламаттык сактоо министрлиги менен биргеликте ар бир шайлоо процессинин ушундай сөзсүз түрдө ушундай сакталуучу эрежелерди иштеп чыккан, алгоритмди иштеп чыккан, ошол алгоритм негизинде гана уюштурулуш керек. Абдыжапар Гапырович, андан тышкары мына биздеги саясий процесске дүйнөлүк коомчулук көз салып байкап турат. Туруктуу же болбосо узак мөөнөттүү эл аралык байкоочулар Кыргызстанга келе баштады. Канча эл аралык байкоочулар аккредитациядан өттү? Алардын мындай иштөөсү ушул жерде кандай бир камсыз болуп атат? Туура айтасыз. Бул шайлоонун ачык айкын өткөнүнө аныктуулугуна бул байкоочулардын ролу чоң. Биздин талапкерлердин өзлөрү тарабынан коюлган байкоочулардан сырткары биздин эл аралык байкоочулар дагы биздин шайлоо мыйзамдарынын жана шайлоо процессинин, ушу шайлоону даярдоодон баштап жыйынтыгы чыкканга чейинки этаптарда шайлоо мыйзамдарынын биздин улуттук мыйзамыбыздан, андан сырткары эл аралык стандарттарга жооп бере тургандыгын ушу эл аралык байкоочулардан дагы сунуштар аркылуу көрсөтүлүп турат. Азыркы күндө шайлоого байкоо жүргүзүү үчүн эл аралык байкоочуларды каттоо иши жүрүп жатат. Азыр 70тен ашуун биздин байкоочулар каттоодон, аккредитациядан өтүштү. Азыр дагы ушундай чет өлкөлөрдөн эл аралык байкоочулардын келүүсү күтүлүп атат. Азыр тиешелүү кайрылууларды берген мамлекеттик уюмдар, эл аралык уюмдардын өкүлдөрү. Анан биздин негизгиси биздин өзүбүздүн шайлоо комиссияларынын башка СНГ мамлекеттеринен алыскы, жакынкы биздин чет өлкөдөгү биздин баягы коллегаларыбыздан дагы ушундай өкүлдөрү келүүсү күтүлүп атат. Буга чейин Россия Федерациясынан, башка жерлерден ушундай өкүлдөр келип каттоодон өтүштү. Абдыжапар Гапырович, мына уктуруубузда соңуна чыгып калды. Сиз жогоруда айтып кеттиңиз, жана каттоосу боюнча гана добуш бере алат деп. Ошол эле учурда тизмеден шайлоочу өзүн текшерип жаткан учурда ката же так эместиктер болуп калса эмне кылышы керек?
Туура айтасыз. Биз баракчалардагы таратып, чыгарып таратканбыз. Шайлоочунун тизмесин тактоого мына 119 кыска номерине SMS жөнөтүп, же болбосо телефон чалуулар аркылуу тактаса болот өзүнүн бар жок экендигин, жана өзүнүн маалыматы туура эмес киргизилгендигин тактоо үчүн чалуулар акысыз. Эгерде так эместиктер орун алып калса, же болбосо шайлоочу өзүнүн катталган жериндеги тизмеден өзүн таппай калса, тиешелүү шайлоо комиссияларына барып арыз менен ошол өзүнүн катталгандыгы жөнүндө далилдерди алып барып, мисалы паспортундагы пропискасын көрсөтүү менен шайлоочулардын тизмесине киргенге укугу бар. Же болбосо бир кайсы бир маалыматы туура эмес киргизилип калган болсо, туулган жылы, аты жөнү боюнча, дареги боюнча маалыматтар туура эмес болуп калган болсо, аларды дагы биздин шайлоочулар тактаганга азыр убакыт бар. Бул барып, же болбосо ошол шайлоо тилкеге, же болбосо мен жана айтып өткөндөй телефон аркылуу, же болбосо биздин мамлекеттик тизме портал бар. Ошол тизме порталынан дагы электрондук жол менен дагы тактап алганга. Чет өлкөдөгү мигранттар болсо консулдуктарга, элчиликтерге кайрылышы керек, Ушул биздин дипломатиялык өкүлчүлүктөргө, консулдуктарга, элчиликтерге, анан биздин мамлекеттик органдардын өкүлчүлүктөрү бар. Миграция кызматынын өкүлчүлүктөрү бар. Башка мамлекеттик кызматтын өкүлчүлүктөрүнө барып кайрылып, же консулдук эсепке туруш керек, же болбосо форма 2 түрүндөгү арыз менен кайрылыш керек. Рахмат, урматтуу радио угармандар, сиздер биринчи радиодо таңкы бурулуштун негизги маселесин уктуңуздар. Өзүңүздөр билгендей, 2021 жылы 10 январда Кыргызстанда мөөнөтсүз президенттик шайлоо өтөт. Андан сырткары референдумда башкаруу формасын аныктап алуу боюнча жалпы элдин пикирин билүү максатында референдум өткөрүлөт. Мына ушул багытта бизге Борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасынын орун басары Бегматов Абдыжапар Гапырович маек куруп берди. Ал эми биз уктуруубузду соңуна чыгалы. Соңуна жыйынтыктап жатып уктуруубузду бир маалыматты айта кетсек, анткени эксперттер шайлоодо добуш сатып алууга көбүнчө ошо дебатты көрбөй үйүнөн чыгып бара жатканда кимди шайлайм деген бир жыйынтыктуу пикирге келип албагандар шайлоо тилкесинин жанында көпкө чейин туруп, анан ошо добуш сатууга кабылышат деп айтып келет. Биз дагы ушу угармандарды алдыдагы үгүт иштерин көбүрөөк көрүп, дебаттарга көңүл бурууга чакырат элек. Рахмат, урматтуу радио угармандар, студияда Талайгүл Чабдарова жана Найзира Молдокулова болду. Программаны сиздерге жеткирүү үчүн Максат Мамралиев жана Азиз Чокморов иштеди. Сиздер мына ушул президенттик шайлоого байланышкан маалыматтар камтылган маекти Facebook'тагы биринчи радионун баракчасынан да көрүп алсаңыздар болот. Кайрадан эфирден жолугушканга чейин саламатта болуңуздар.